Кайрадан карантин режимин киргизип, кырдаалды күч менен көзөмөлдөөгө азырынча барбайбыз деп белгиледи бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков. Мамлекет башчысы өз сөзүндө Кыргызстандын аймагында өзгөчө кырдаал режими азыркыга чейин алдына электигин эскертти. Чектөөлөр аркылуу тартипти камсыз кылууга мүмкүнчүлүктөр бар экендигин билдирди. Азыр мурда болуп көрбөгөндөй өзгөчө кырдаалды башыбыздан кечире жатабыз. Капыстан келген илдеттин калкыбыздын ден соолугун, өмүрүн натыйжалы коргоо үчүн кадимки жай туруш эмес, катаал күрөштүн шартында иштеп жатабыз. Биздин өлкө гана эмес, жалпы дүйнө мамлекеттеринин баары бул сыноого туш болду. Азыркыга чейин вакцина таба элек, илдеттен кутулуунун даяр жолу жок. Ар ким кырдаалдан чыгуу үчүн өз жолун издеп, түрлүү ыкмаларды колдонуп жатат. Биз азыркы кыйын мезгилден чыгуу үчүн элибиздин ынтымагына, коомубуздун биримдигине таяндык. Ыкчам түрдө өзгөчө абал режимин киргизүү өлкөбүздү пандемия коркунучунан сактап калууга өбөлгө түзгөн. Тартипти, санитардык эпидемиологиялык нормаларды бекем сактап, кырдаалды көзөмөлдө кармадык. Инфекциянын жугуштуу темпи төмөндөй баштаган. Ошол эле учурда экономикалык чөйрөнүн ишке жөндөмдүүлүгүн сактап калуу муктажына туш болдук. Ошондуктан өзгөчө абал алынып, өзгөчө кырдаал режимин гана калтырдык. Тилекке каршы өзгөчө абал алынгандан бери илдетти жугузгандардын саны көбөйүп жатат. Буга чейин жетишкен натыйжалар жокко чыгуу коркунучуна туш болдук. Айрыкча Бишкек шаарында оорунун жугузгандардын саны көбөйдү. Буга медициналык талаптардын сакталбаганы негизги себеп болууда. Азыркы дүйнөлүк апааттын кесепеттерин эске алуу менен биринчи кезекте медицина жана билим берүү тармагына айрым өзгөртүүлөр киргизилет. Саламаттыкты сактоонун жана билим берүүнүн сапатын жакшыртуу үчүн чечкиндүү реформалар ишке ашырылат. Анда негизги басым санариптештирүүгө жасалат. Санариптик колтамга, электрондук уруксат кагаздары жана лицензиялоо механизмдерин өнүктүрүү абзел. Мындан тышкары финансалык кызматтарды аралыктан алууга багытталган инструменттерди киргизүү, онлайн соода жүргүзүү боюнча инфраструктураны түзүү зарыл. Андан сырткары кризистин шартын эске алуу менен ишкерлерди каржылоодогу талаптар дагы жеңилдетүүгө мезгил келди. Өлкөнүн өнүгүүсү үчүн жарандык коом ачык, массалык маалымат каражаттары эркин, парламент күчтүү болушу абзел. Сооронбай Жээнбековдун айтымында парламенттин күчтүү болушу анын курамынын сапаты, партиялардын түзгөн тизмесинен көз каранды. Бул мыйзамдар келе жаткан шайлоо өнөктүгүнүн адилеттигин жана сапатын жакшыртуу үчүн жасалган чоң кадам болот. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, мына мен шайлоону адилет өткөрүүнү баардык партияларга бирдей шарт түзүүнү келе жаткан учурдун эң актуалдуу маселеси деп эсептейм. Баардык партияларга карата бирдей шарттар түзүлөт. Эл арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр, ошол партияга баланча мандат алып берет экен деген сөздөрдү угуп жатам. Партия жалпы коомдун бир гана бөлүгү. Мен кандайдыр партияга эмес, жалпы элге кызмат кылуу үчүн шайлангам. Кимди бирөө менен адам катары адамгерчилик мамиле болушу мүмкүн, бирок президент катары эч кимге моралдык дагы материалдык карызым жок. Мени жалпы элибиз шайланган. Менин тирегим эл. Кайсы бир партияга эмес, элге таянам. Бир Кудайга, анан элиме ишенем. Мына менде мына ушундай ички эркиндик бар. Буюрса алдыда келе жаткан шайлоодо мына ошол ички эркиндигиме таянып, баарына бирдей калыс шарт түзүп берүүгө аракет кылам. Бизнеске болгон административдик басымды азайтуу жана адамдык факторлорду жоюу үчүн фискалдаштырууну тездетип, толугу менен киргизүү талап кылынат. Өкмөт бизнестин ишин тескөөдө жаңы кадамдарга барууга милдеттүү. Экономикалык жоготууларды калыбына келтирүү үчүн бизнести өнүктүрүп, ишкерлерди колдоо керек. Автандил Бактыбеков, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ. Бүгүн Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында өкмөттүн жаңы мүчөлөрү ант беришти. Кубатбек Боронов баштаган аткаруу бийлиги 17-июнда бекитилген. Министрлер кабинетинин курамы мурдагы бойдон эле калды. Ал эми вице-премьер-министрлер Эркин Асрандиев, Алмазбек Батырбеков жана Аида Исмаилова.
6-чы чакырылыштагы жогорку кеңештин 7-чи сессиясы өз ишин аяктады. Төрага Дастанбек Жумабековдун кезексиз жыйынында билдиргенине караганда, бул сессияда парламент 136 мыйзам, 614 токтом кабыл алды. Өкмөттүн, улуттук банктын, башкы прокуратуранын, эсеп палатасынын жылдык отчеттору угулуп, жарандардын 15372 кайрылуусу каралганын билдирди. Жогорку кеңештин акыркы жыйындарында жапырт кабыл алынган мыйзамдардын ичинен маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам сөз эркиндигине, демократиялык жетишкендиктерге каршы мыйзам катары коомчулуктун кескин сынына кабылды. Кошумчаласак, жогорку кеңештин регламентине ылайык депутаттар 1 июлдан тарта өлкө аймагындагы жашоочулар менен жеринде иш алып барышы керек. Август айында эмгек өргүүсүнө чыгышат. Парламент сентябрь айынын алгачкы жумушчу күнүндө ишин баштайт. Быйыл 4 октябрда жогорку кеңештин 7 чакырылышына депутаттарды шайлоо болот. Акыркы суткада дагы 279 адамдан коронавирус аныкталды. Алардын ичинен 2 чет жактан келгендер. Ал эми 277'си оорулуулар менен байланышта болгондор. Илдетке кабылгандардын жалпы саны 5296'га жетти. Бишкек шаарында 182, Чүй облусунда 36. Анан бул жерде башка облустарга салыштырмалуу мына Нарын шаарында, Ош шаарында 1 учур, Ош облусунда 1 учур. Нарын облусунда 10, Жалал-Абадта 7, Ысык Көл облусунда 18 учур. Талас облусунда 15 учур, Баткен облусунда 7 учур. Бул деген биз бардык жерде, Кыргызстандын бардык жеринде бүгүнкү күндө катталып атат. COVID-19 жана пневмония менен кайрылган жарандарды ооруканага кабыл алууда кошумча орундуктар даярдалууда. Бишкек шаарындагы улуттук госпиталь, урология борбору жана башка мекемелер бейтаптарга толуп баратат. Себеби коронавирустан тышкары пневмония менен кайрылгандардын саны күн санап көбөйүүдө. Пневмония менен мурдагыдай бардыгын эле жаткызып бир палатада 6-8 болбой, алардын аралыгы сакталсын, азыраак адам жатсын деп туруп ошого эсептелген эле. Бүгүнкү күндө бул жерде эч кандай коридордо анан мындай жаткан жок. 92 биз дагы ал жерде кафедральный кабинеттердин эсебинен, анан кийин башка кабинеттердин эсебинен көбөйтүп дагы көбөйтүп атабыз. Мына бүгүн бул биринчи клиникалык оорукананын хирургия корпусу бүгүндөн баштап иштей баштайт. Манас аэропортунун жанында мына кече көрдүк 200 койканы мурдагы күнү ачып, кече эле бүгүн 60 адам жатты. Мына 140 орун бар ал жерде, 140 орун бар. Андан тышкары биз 400 дагы 600 койкага бул жерге эсеп болгон, дагы 400 койканы ачабыз деп мына бүгүн эртең ал ачылат. Өткөн суткада ыкчам медициналык жардам көрсөтүү борборуна бишкектиктерден 5058 чалуу келип түшкөн. Маалыматка ылайык, ыкчам жардам үчүн 994 жаран кайрылган, 381 чыгуу болуп, алардын ичинен 77 жаран шаардын ооруканаларына жаткырылган. 468 адамга кеп кеңеш берилген. Дагы айтып кетейин, өзүңүздөрдө эгер мүмкүнчүлүк боло турган болсо, өзүңүздөрдү машинаңыздарда алып келсеңиздер, эч ким отказ бербейт. Мен расмий түрдө айтып кетип атам. Кээ бирде түшүнбөстүк болуп атат. Жок, скорый менен келгиле дегендер. Эми ал жерде жетекчилер билген, кээ бир врачтарга ушундай маалымат жетпей калгандыр, аны да туура түшүнүш керек. Бирок бүгүн расмий түрдө айттык, ошол жерде дежурный врач болобу, кезектеги врач болобу, ушу бөлүм башчы болобу, бардыгына тапшырма берилди. Эгерде клиникасына карап туруп оор боло турган болсо, алар жаткызууга мажбур. Өлкөдө акыркы бир сутка ичинде 47 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Анын ичинен Бишкек шаарында 33, Чүй облусунда 1, Ысык Көл облусунда 4, Нарын облусунда 2, Талас облусунда 7 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алды. Ошол эле учурда 11 медициналык кызматкер оорудан айыгып чыкты. Учурда стационарда 721 жаран дарыланууда, алардын ичинен 23'ү кайра жандандыруу бөлүмүндө. Үй карантинде дарыланып жаткандардын саны 2148. Түзөт. Оруну жеңип чыккандар 2370. Өткөн суткада 7 бейтап инфекциядан каза болду. Жалпы каза болгондордун саны 57'ге жетти. Мээрим Доктурбекова, Жаркынбек Казыбеков, СТВ.
Кыргызстандын мурунку президенти Алмазбек Атамбаев стационардык дарылануудан өтүү үчүн ооруканага которулду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кабарлады. 29-июнда Атамбаев саламаттыгы начарлаганын айткан. Андан коронавируска карата ПЦР анализ алынган. Анын жыйынтыгы таза чыкты. Ошол күнү эле ага дарыгерлер консилиум жасап, Атамбаевке эки тараптуу өпкөнүн сезгенүүсү деген диагноз коюлган. Буга байланыштуу мурдагы президент стационардык дарылануудан өтүү үчүн ооруканага жаткырылды. Манас аэропортунун жолунда Audi унаасы велосипедчен бара жаткан жарандарды сүздү. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда жол кырсыгы бүгүн болжол менен саат 10:30 болгон. Кырсыктын жыйынтыгында бир жаран алган жаракатынан улам каза болуп, дагы бир жаран ооруканага жеткирилген. Айдоочу Сокулук районунун 39 жаштагы тургуну мас абалда болгону аныкталды. Учурда унаа айып аянтчасына токтотулду. Тиешелүү экспертизалар дайындалды. Ташбүй Бакыбаева 40 жылдан ашык убакыттан бери калктын саламаттыгына кам көрүп келет. Жашоосун медицинага байлаган дарыгер бул жылдар аралыгында миңдеген бейтаптарды кабыл алып, сакайып кетишине себепчи болууда. Ташбүй айым учурда Октябрь райондук бириккен үй-бүлөлүк медицина борборунда эмгектенүүдө. Мен үчүн бул кесип баягы ардактуу, эң бир жакшы кесип деп ойлойм. Анткени элге баары бир жакшылык кылып атабыз да. Элдин баары келип бир күндө канча киши көрсөм, ошонун негизинен бир күндө 15-16 киши рахмат айтып, мындай сүйүнүп келип, сүйүнүп кеткенинин өзү же болбосо катуу ооруп келген киши айыгып кеткендин өзүн көргөн ар бир адам үчүн мындай күч-кубат берип, сүйүнтүп, баягы дагы иштегин келтирип, алга жылдырып аракет кылдырат. Дүйнөнү каптаган коронавирус пандемиясы медицина кызматкерлеринин жумушун бир нече эсеге көбөйттү. Учурда ак халатчандар 24 саат бою иш үстүндө. Ташбүй Бакыбаева дагы күн сайын жарандарды кабыл алып, ден соолугунун абалын текшерип, тийиштүү дарылануу курсун жазып берет. Дарыгер акыркы учурда чындап эле медицина кызматкерлерине кайрылгандардын саны көбөйгөнүн айтат. Биздин врачтарга, медицина кызматкерлерине оорчулук түшкөндөй, элибизге түшкөн оорчулукту негизинен көтөрүп атабыз. Корко башташты окшойт, тамак ооруганы деле коронавируска обследоваться этели деп жөн эле жөтөл болуп тумоосумо, кичине шамалдап калганы деле коронавируска текшерелик деп бизди каптап аябай келип иштеп атабыз. Эч кимге отказ берген жокпуз, бергидей акыбыз деле жок. Борбор калаадагы Октябрь райондук үй-бүлөлүк медицина борборунда баардык адистиктеги дарыгерлер бар. Бүгүнкү күндө аталган мекеменин кызматкерлери жан үрөп иштеп жатышат. Себеби бейтапканаларга кайрылгандардын саны көп болууда. Оор кырдаалга карабастан калктын саламаттыгына кам көрүп жаткан медицина кызматкерлерин Ташбүй Бакыбаева келе жаткан кесиптик майрам менен куттуктады. Баардык эле Кыргызстандын өзүбүздүн медиктерибизди 76 жылы бүткөн өзүмдүн курсташтарымды баарыңарды келеткан кесиптик майрамдар менен куттуктайм. Баардыгыңарга ийгилик, жакшылык, аман эсен болгула. Айта кетсек, өлкөдө жыл сайын ак халатчандардын кесиптик күнү июль айынын алгачкы жекшембисинде белгиленет. Түрдүү кыйынчылыктарга карабастан дарыгерлер, мээрман айымдар тандап алган кесибин чын дилинен жакшы көрүп, элге кызмат өтүп келүүдө. СТВ телеканалынын жамааты дагы ден соолук сакчыларын келе жаткан кесиптик майрам менен куттуктайт. Автандил Бактыбеков, Тилек Дайырбеков, СТВ. Таваз районунун Карой айылынын тургуну Руслан Калыбаев жакынкы жылдардан бери кылкандуу дан эгиндерин өстүрүүгө басым кылып келет. Дыйкан быйыл үлүштерине сапаттуу сорттогу интенсивный деген буудай эккен. Жаздык буудайдын азыркы абалы ушундай. Дыйкандын айтымында аталган буудай гектарына 50 центнер дан берет. Мол түшүмдү үрөндү дыйкан Чүй облусунан сатып алып келип эккен. Эмгеги жанып, азыркы жайкалган эгини дыйканды кубандырат. Быйыл биринчи жолу интенсивный буудайды арпаны себеп отурабыз. Чүйдөн алып келдим муну. Документальный бүт эмеси менен алдым. Дарыланган бүт 50 та буудай. Чүйдөн 25-26 сомдон айланды. Алган жерим анан келгени менен 30 сом болду да. Быйыл ошо көрөлү деп 2.40 тиктик да. Маалымат кагазында эме деп туруп 5 тонна средний 5 тонна депчи.
50 центнерден айланса сонун эле деп ойлоп атам да биз. Дыйкан жаздык буудайды бүгүнгө чейин 2 ирет суарганга үлгүргөн. 1 гектардан 5 тонна буудай берерин үмүт кылган дыйкан эми ооруп жыйноо мезгилин күтөт. Айтымында интенсивный буудайынын азыркы өсүп турган турпаты көңүл тоёрлук. Бизге күздүк болбойт, анткени мал жеп коёт да. Анан бизге жаздыкка жаздык себебиз да. Жаздык бул буудай. 2 жолу суугардым. 2 ирет моо кийинкисин суугарганда где-то бир 5 күн болду. Акыркысын суугардым да, ушу менен болду, токтойт. Салыштырмалуу өйдө энди азырынча. Бою дагы бийик, коюулугу дагы. Бизде негизи 250'den себет да, мен муну 220'dan сепкем да. 220'dan сепкен буудай почти 250'den сепкен буудайдай адам да жакшыраак да негизи коюулугу бүт. Урожайына сып түшүп. Дыйкандардын жана айыл чарба тармагындагы адистердин айтымында кылкандуу дан эгиндеринен дагы мол түшүм жыйнап, жакшы киреше тапса болот. Ал үчүн кымбатына карабай, элита сортторун гана эгүү зарыл. Талас районунда азык түлүк коопсуздугун камсыздоо үчүн жалпы 3350 тонна буудай өндүрүш керек. Бүгүнкү күндө биз 2700 тонна буудай өндүрүп атабыз. Ошол дагы бир 600 тоннаны кошумча өндүрүү үчүн азыркы кезде биз ушул дыйкандарга буудайдын күбөнч, эремеевна, интенсивный жаңы сортторун сунуштап атабыз. Агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын билдирүүсүндө Талас району боюнча быйыл 1180 гектар жерге буудай эгилген. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 200 гектарга көп. Мындай көрүнүш быйылкы жылдагы пандемияга байланыштуу. Жакшы түшүм алуу үчүн учурда дыйкандарга сапаттуу үрөндөрдү сунуштап жатабыз дейт адистер. Где-то 4 тонна 900 1 гектардан алат. 4 тонна 900 мисалы 25 сомдон мына өзү жол киресе менен 30 сомдон айланып калды. 25 сомдон сатса да эсептеп көргүлө почти 130 000 сом. Затрата болсо 1 килограмм 6 сом 70 тийм болсо 5 где-то бир 35 000 сом болот. Ошондо таза кирешеси 100 000 сом. Кудай бүйрүзө болот. Бүгүнкү күндө кылкандуу дан эгиндеринин мол түшүм берген сортторун өстүргөндөрдүн арты менен арпа буудайга басым кылган дыйкандардын дагы саны көбөйүүдө. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Талас району. Улуттук банктын маалыматына караганда дүйнөлүк пандемияга байланыштуу Кыргызстанда экономиканын дээрлик бардык секторунда өндүрүштүн төмөндөшү байкалып, ички дүң продукциясынын көрсөткүчтөрү төмөндөгөн. Ички керектөөнү кармап туруучу фактор катары өлкөгө акча которуулар жана экспорттук пайда да кыскарган. Ички суроо талаптын басаңдашы инфляциянын төмөндөшүнө алып келет. 2020 жылдын июнь айында жылдык инфляциянын көрсөткүчү 6.1%га чейин төмөндөгөн. Улуттук банк ушул жылдын акырына карата инфляциянын орточо мааниси акча кредит саясатынын орто мөөнөткө каралган максаттуу көрсөткүчү 5-7% чегинде сактала тургандыгын болжолдойт.